Урматтуу ажо, урматтуу Камчы Кыдыршаевич, жалаң карапайым элдин уулусуңар. Мүмкүн болсо, Токтогулга да бир келип кетиңиз. Ушу үнү жетпегендер, зарлагандар, бир баланы түрткүлөп сотто алып жүрөбүз, өзүбүз шайлаганбыз. Анан биз муну талатып атабыз, айланып келип чөөлөр биз болуп калдык. Жакшынын жакшы билет сымбатын, жаман арам каяктан билсин арзан менен кымбатын дейт. Эмне үчүн жакшы жактарын айта билбейт дагы, провокация кылып атат деп эле, бир эле ошол үндөп атат деген сөз менен этегинен тартып турат. Үнүм жетпей атат, а менин аркамда 7000 калкым бар. 7000 калкка түкүрүп койгон акимге мен 14 кат обратно келди, бир жолу кызын карап койгон жок. Элге чакырык жасаганда, элдин үнү канча жылдан бери жетпей жатса, болгону эки эле киши чечет экен. Ажоо менен эле ташыйп, ага бизди бейиңе жеткиче белиңди сындырам деп жеткирбесе, айлабыз кеткенде силерди депутат шайлап, Жогорку Кеңешке шайлап, ушу балдар үнүбүздү жеткирип коет бекен деген тилегибиз менен силерден суранып атсак, анан кийин эмоция тууралуу кеп кылат.